Садыр Жапаров Нарын аэропортун реконструкциялоо иштери менен таанышты. Садыр Жапаров бүгүн 11 мартта Нарын аэропортунун аэробекетинин жаңы имаратынын курулушунун жүрүшү менен таанышты. Ал Нарын облусунда иш сапары менен жүрөт. Бул тууралуу президенттин маалымат кызматы кабарлады. Манас эл аралык аэропорту АК башкармалыгынын төрагасы Манасбек Саймединовдун айтымында, үстүздөгү жылдын жазында аэропорттун аэродромунун асфальт бетон төшөлмөсүн, учуп конуу тилкесин, башкаруу жолдорун жана унаа токтотуучу жайларын оңдоо, калыбына келтирүү иштерин баштоо пландалууда. Аэропорттун имараты 1964 жылы, ал эми жасалма учуп конуу тилкеси, башкаруу жолдору жана перрон 1974 жылы ишке берилген. Аба каттамынын азайышы жана жүргүнчүлөрдүн жоктугунан улам аэропорт 1999 жылдан бери иштебей турган. Оңдоо иштери аяктагандан кийин бардык келген жүргүнчүлөрдүн ыңгайы үчүн тиешелүү шарттар түзүлүп, ошондой эле Нарын облусуна ички каттамдарды жандандырууга мүмкүнчүлүк түзүлөт деп айтылат маалыматта. Манасбек Саймединов ошондой эле 2022 жылы башталган Казарман аэропортун реконструкциялоо иштери боюнча маалымат берип, долбоор 2023 жылдын 3-чү кварталына пландаштырылганын айткан. Казарман аэропорту 80-нчи жылдардын башында курулган. Аэробекеттин өткөрүү жөнөмдүүлүгү саатына 40-50 жүргүнчү. Аэробекеттин имаратын оңдоо иштери акыркы жолу 2018 жылы жүргүзүлгөн. Жолугушуунун соңунда Садыр Жапаров курулуш иштеринин сапатына өзгөчө көңүл буруп, аларды талаптагыдай деңгээлде жүргүзүүнү жана долбордун белгиленген мөөнөтүн так сактоону тапшырды. Булак Спутник кежи. Качан баштайбыз ошондой эмесин. Өзөтүнө басайчы баласаны погода эметкенден кийин. Күн жылыганда. Күн жылыганда өзүнүн эмесин нормативи бар экен. Жакта кетет апрелдин аягы жылып. Апрелден кийин. Апрелден кийин. Майларда. Апрелдин аягы. Бирок бат эле бүтсө керек. Бир 2 айда бүтсө көрө керек, а? Ошондой завод кунандам этилип калат да. Биз техническое задание беребиз сиздерге. Ошону карап көрөсүздөр да технологиясын. Бекте баягы могул алынат үстү. Андан кийин эмеси ямочный эмелер жазалат дагы. Мен специалисттерим да бияқта, азыр как раз биткен эң бияқа келесиз, азыр кетип көрүп турасыз, интеграция кетесиз. Анан геосеткада төшөлөт, үстүнө кайра асфальт түшүлөт берилет. Ошондой болуп жазылат да. Геосетка деген, чтоб оно держало да, эметип калбашы. Нагрузка чоң да, бортто 30-40 тонна келип отурганда, чтоб оно... Мен посадочка калганда, 2145 метр, ширинасы 40 метр. Бул жерде мына пирон стоянын ичинде. 2 самолет бар, рассчитанный. Вот, улёжная дорожка бектен кирет дагы эметет. Бул, в принципе, бүт региональный аэропорттордо деле одного типа жасалган. Мунун баягы як 40, ан 12, ан 24 конот турган эме болгон да. Азыр мына сиздин демилгениңиз менен бүт бардын восстановить өтөтөбүз. Бирөөсүнө могу Нарындан баштап атабыз, анткени бийиктин өзүнүкү демонтажга кете турган здание болчу да. Ошон үчүн жаңы куруп атабыз. Бул здание так дальше. Сырты мындай болот. Бул одного типа ошо жанагы Жалабатта, Баткенде деле ушундай одного типа биздин өзүбүздүн жанагы бир бренд сабудасы деп жасалды. Вот астында могул жерде фонтан эмелер болот, озеленение бүт баарын жасайбыз. Анан могу астын болсо бурчатка деп закладывать этот, бирок бурчатка деген бул каждый годом оказывается надо восстанавливать, сынат экен, талкаланат экен, тем более бияқта суровый климатический условия. Асфальт эле кылып таштайлы деп атабыз, как раз ошо Минтранс эмени жазып атканда взлетно посадочный полосанын бияктында техзаданиясын кошо беребиз, асфальт эле кылып таштайбыз. Саатына 75 адам пропускать эте турган мощность болот. То есть биздин региональный в принципе жана самолеттерибизди он охватывает полностью. Жүрүңүз. Бул жер болсо стерильная зона. На перрон да уже посадкага кете турган жер. Бул жак болсо бизде адамдар келип жана регистрация болуп эмете турган жер. Бияктан кирип. Бияктан пассажирлар, пассажирлар бул жактан кирип, анан бул жерде регистрация болот. Ачам эме авиакасса кылып коебуз бул жерде өзүбүздүн анткени национальный перевозчик болгондон кийин. Өзүбүздүн авиакассабыз болот, плюс онлайн продажа болот. Бул жер болсо
тиги выход обратно электрине самолет болуп пассажирлар жактан чыкчу. Мен деле мында жабылып, ишиге жабылып.